Коңшу Өзбекстандын Ташкент шаарында чак түштеле окуучу кызды көчөдөн кучактап алып өпкүлөгөн 26 жаштагы жигит 10 жылга эркинен ажыратылды. Бул тууралуу Өзбекстандын жергиликтүү басылмалары жазышты. Маалыматка ылайык, окуя ошол жылдын 19-апрелинде болгон. Анда окуучу кыз көчөдө кетип бара жаткан маалда Самарканд облусунун 26 жаштагы тургуну артынан келип аны кучактап, андан кийин бетинен өпкүлөп, кыз каршылык көрсөтө баштаганда качып кеткен. Ал полиция кызматкерлери тарабынан кармалган. Жыйынтыгында ага 18 жашка чыга элек адамды зордуктоого аракет кылган деген айып тагылып, сот аны 10 жылга эркинен ажыратты. Эми ал жазасын түзөтүү колониясында өтөмөкчү. Мамлекеттик маанидеги Нарын Байетов унаа жолунун оңдоо иштери кызыды. Бул тууралуу бүгүн 9-августта Транспорт жана коммуникациялар министрлигинен кабарлашты. Маалымдалгандай, учурда унаа жолдун 9-14 чакырым аралыгындагы жер иштери жүрүп жатат. Жол кеңейтилип, асфальт төшүүгө даярдалып жатат. Ал эми 115-120 чакырым аралыгында 1250 метр жабык дренаж жасалып, азыркы тапта түтүктөрдү орнотуу менен жолду топтоо жана кеңейтүү иштери жүрүп жатат. Ага ылайык жол куруу иштерин Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын номер 1 жол курулуш башкармалыгынын кызматкерлери атайын тартылган техникалар менен аткарышууда. Мамлекеттик маанидеги Нарын Байетов унаа жолунун жалпы узундугу 120 чакырымды түзөт. Быйыл анын 36 чакырымын оңдоо каралган деп айтылат маалыматта. Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын коргонуу чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамына кол койду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан кабарлашты. Аталган мыйзам 2023 жылдын 21 июнунда жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган. Кабыл алынган мыйзам менен Кыргыз Республикасындагы мобилизациялык даярдык жана мобилизация жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилди. Ага ылайык мобилизациялык органдар жөнүндө жобо президент тарабынан бекитилет. Ошону менен аталган мыйзам менен Кыргыз Республикасынын жарандарынын жалпыга бирдей аскердик милдети жөнүндө, аскердик жана альтернативдик кызматтар жөнүндө мыйзамга офицердик курамдын аскер кызматчыларынын аскердик кызматта болуусунун чектүү курагын көбөйтүүсү, 30 жашка чейинки аскерге милдеттүүлөрдүн 1-категориядагы запаска каттоого алынгандардын жана жогорку билими бар запастагы офицерлерди даярдоо программасы боюнча мобилизациялык резервтерди жыйнады. Кабыл алынган мыйзам менен коргоо жана Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрү жөнүндө мыйзамга укук коргоо органдарынын күчтөрү жана каражаттары аларды чечүү үчүн жетишсиз болгон учурда кризистик кырдаалдын алдын алуу жана жеңүү боюнча иш-чараларга куралдуу күчтөрдүн катышуусун караган ченемде алып салуу бөлүгүндө өзгөртүүлөр киргизилди. Жалал-Абад облусунун аймагында жалпы 36 мектептин курулушу жүрүп жатат. Бул тууралуу президенттин облустагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалымдалгандай, быйыл жыл аягына чейин курулуп жаткан мектептердин 20сы пайдаланууга берилет. Кечээ 8 августта президенттин Жалал-Абад облусундагы өкүлүнүн орун басары Эркинбек Маматаев Кыргызстан айылындагы номер 18 Манас Миң жалпы билим берүүчү орто мектебинин курулушу менен таанышып чыкты. Облус башчысынын орун басары курулушка керектүү каражат ажыратылганын, сапатка өзгөчө көңүл буруп, иш ыргагын тездетүү үчүн кошумча жумушчу топ тартуу тапшырмасын берген. Аталган мектепти ушул жылдын күз айларында пайдаланууга берүү пландалууда. Сотка ичинде өлкө аймагында 14 өрт кырсыгы катталды. Бул тууралуу бүгүн 9-августта өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Бишкек шаарында 1, Чүй облусунда 4, Жалал-Абад облусунда 3, Ош облусунда 2, Баткен облусунда 2, Ысык көлдө 2 өрт кырсыгы катталган. Маалым болгондой, өрт өчүрүүгө 16 бөлүм тартылган. Куткаруу кызматтары тарабынан 2 чыгуу болгону кабарланат. Урматтуу мекендештер, сиз чек арага ишеничтүү барууну, жекирди чыкты жазап таза документ менен жүрүүнү кааласаңыз, анда ишеничтүү айдоочу Мухиддин кызматта. Ортомчусуз стаканса чек арага өз алып кирип алып чыгат. Заманбап комфорт машинада жылуу жумшак барып келесиз. Ак кеме же Москвардан келдим десеңиз, бекер кара тизмеден текшерип документке жардам берет. 24 саат WhatsApp жана байланыш +8 926 213 0060 +8 965 402 93 Мухиддин.